Жаштын ортосунда дагы эң негизги себеп, конфликттин чыгышы болгону көңүл бурууда экен. Мен бүгүн сонун сабак өтүп кетсем, сурап койбойсуң да, ачык сабак өттүм, жакшы өтүп алдым десең, өлөсүңбү? Мен бүгүн сонун көйнөк кийип келсем, сурап койбойсуң да, жакшы жарашыппы, жарашыптыр деп койсоң болот эле го. Бүгүн сонун тамак кылсам, сен жакшы тамак болуптур деп айтып койсоң болот эле да. Рахмат деп койбойсуң да, официанттарга өлө эле рахмат дейсиң го, рахмат, чоң кыз дейсиң го деп каласыздар го. Ошол нерсе көрсө көңүл бурууда экен. Ошол көңүл бурса болгону. Эркектерден, бизден агайлар гана, үч төрт агай барбыз, а болгону бизге оңой эле экен жакшы болуш, жакшы күйөө болушчу. И сонун жарашыптыр сага деп койсок эле болду экен, алар болсо курсан экен, о, сонун экенмин деп. Прическаң сонун жарашыптыр, күндөн күнгө сулуу болуп кетип атасың. Жакшы сөздөрдү эле күтөт экен, аялга ошол эле керек экен, акча керек эмес экен аларга. Эң негизгиси биринчи көңүл. Акчаны толтуруп койсоң да, көңүл бөлбөсөң, бир тыйын экен.